Саламатсыңарбы 9 класс. Кайрадан силерге экинчи рет сабагыбызды сунуштайбыз. Бүгүнкү сабакта төмөндөгү эки суроонун айланасында жооп алып, маалыматка ээ болобуз. Кыргызстандын чарбасына кайсылар кирет? Өнөр жай канчага бөлүнөт деген эки суроо жөнүндө сөз кылабыз. Бүгүнкү өтө турган темабыз Кыргызстандын өнөр жайы. Адегенде Кыргызстандын чарбасы жөнүндө сөз кылалы. Кыргызстандын чарбасы өз ара 3кө бөлүнөт. Алар өнөр жай, айыл чарба жана транспорт комплекси. Ушул чарбанын өнүгүшүнө карай Кыргызстан агрардык, индустриалдык мамлекет. Тагыраак айтканда, айыл чарба өнөр жайга караганда жакшы өнүккөн деген түшүнүк. Анда өнөр жайдын жалпы түрлөрүн карайлы. Өнөр жай экиге бөлүнөт. Алар оор өнөр жай жана жеңил өнөр жай. Оор өнөр жай жеңил өнөр жайга караганда адамдын күчүн, энергиясын жана сууну көп талап кылгандыктан өзү эле аты алып турат. Оор өнөр жай. Ал эми жеңил өнөр жай тескерисинче жогоруда аталган күч, энергия, сууну аз талап кылат. Оор өнөр жайдын түрлөрү. Алар 5ке бөлүнөт. Машина куруу, металлургия, токой, отун энергетикалык жана химия өнөр жайы. Булардын ар бирине ар бир сабакта токтолобуз. Ал эми жеңил өнөр жайдын түрлөрү. Жеңил өнөр жай экиге бөлүнөт. Тамак аш жана кийим кече. Үйгө тапшырма алабыз. Биз жогоруда жалпы өнөр жай жөнүндө түшүнүк алдык. Ушул алган маалыматыңарды пайдаланып, Кыргызстандын өнөр жайына жалпы мүнөзүмө берип келебиз кийинки сабакта. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.